Салам достор, каналыма кош келиңиздер. Келиңиздер бүгүн сонун тарталеткаларды чогуу жасап, жакындарыбызга жакшы маанай тартуулайбыз. Чындыгында эле аябагандай даамдуу жана көрктүү болот. Жасалышы жөнөкөй, ал эми колдонулган азыктар ар бир эле дүкөндө сатылат. Алгач кремин жасап койсок, ал үчүн 3 жумуртканы чагып алабыз. Жана бардыгы болуп 350 мг сүт колдонулат, ошонун 50 граммын куюп, жумуртка менен жакшылап аралаштырып алабыз. 80 грамм кумшекер же болбосо кумшекердин майдалап алсаңыз да болот. Ошондой эле 2 грамм ванилин кошулат. Эми 30 грамм жүгөрүнүн крахмалын кошуп, бардыгын жакшылап аралаштырып алабыз. Бул крем болгондуктан бир өңчөй тегиз болуш керек, ошондуктан эч кандай бүртүкчөлөрү болбой тегиз аралашканы жакшы болот. Эми калган сүтүбүздү ысытып алабыз да. Ысык сүттү жумурткабызга бир аздан чуурутуп куябыз. Жумурткабыз бышып кетпеш үчүн тынбастан тез-тезден аралаштырып, чуурутуп, сүттүн бардыгын куюп алабыз. Эми кайрадан кайната турган идишибизге куюп, отко коебуз. Ортоңку отто 5-6 мүнөттөй коюуланып чыкканча кремди кайнатып алабыз. Эң негизгиси идишибиздин түбү калың, жакшы идиш болсо эле кремибиз түбүнө тартпай жакшы кайнайт. Жана тынбастан аралаштырып туруу керек. Эгер кремиңиз болбой эле түбүнө тартып, же болбосо бир өңчөй болбой калса, анда торчодон өткөрүп алганыңыз оң болот ысык кезинде. Кремибиз эртерээк муздаш үчүн башка идишке которуп, жана бетти шамалдап, кургап кетпеш үчүн сөзсүз түрдө салафан менен бетин жаап, кремге тийгизе жабабыз жана муздаганча коюп коебуз. Ал эми кремибиз муздаганча камырыбызды жасап алсак, ал үчүн 100 грамм жумшак ак май же болбосо маргарин колдонобуз. 70 грамм кумшекерди салып, экөөн жакшылап 5 мүнөттөй чалып алабыз. Эгер миксер жок болсо, анда колуңуз менен же венчик менен жакшылап чалганга туура келет. Майыбыз бир аз агарып, көөрүп чыкканча чалып алабыз. Ошондой эле 1 чымчым туз жана 2 жумуртканын сарысын кошобуз. Жакшылап аралаштырып алабыз. Ал эми унга жарым чай кашык разрыхлитель жана 2 грамм ванилинди кошуп, 150 грамм ун менен чогуу ээлеп алабыз. Камырды бир аз аралаштырып алгандан кийин дагы бир 10-20 граммдай унду столдун үстүнө себелеп, камырыбызды чогултабыз. Ундун өлчөмүн так айтыш кыйынырак, анткени жумуртканын өлчөмү ар кандай болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан байкап туруп саласыз. Камырыбыз жумшак, назик, бирок колго жабышпаган камыр болот. Жана ысык колубуз менен көп жууруганда болбойт, анткени камырыбыз бузулуп калышы мүмкүн. Эми тоголоктоп туруп 20 мүнөткө муздаткычка салып коебуз. Камырыбыз даяр болду. Эми ундап туруп, камырдын калыңдыгын 2-3 мм кылып жайып алабыз. Эми керектүү формада кесип алабыз. Меники бир аз чоңураак идиштерим. Мында майдарак деле колдонсоңуз болот. Ал эми такыр эле жок болсо, анда бир чоң идишке салып деле бышырсаңыз болот. Этияттык менен камырды чыгарып, идишибизге салып, тарталетканын формасын келтиребиз. Ортосун бир аз чойгулап, четтерине чыгарабыз да. Баскылап чыксак, камырыбыз бышып жатканда бир аз көтөрүлбөй жакшы бышат. Түбү жукарак, четтери калыңыраак болсо жакшы болот. Камыр бышып жатканда түбү көтөрүлүп, өзүнүн формасын жоготуп койбош үчүн вилка менен сайгылап чыгабыз. Желдер болсо ушул тешиктерден чыгып, камырыбыз көтөрүлбөй жакшы бышат. 180 градуста 20-25 мүнөттөй бышырып алабыз. Бышкан камырды муздаганча коюп коебуз. Муздагандан кийин камырыбыз оңой эле чыгат, ошондуктан форманы майлаштын кереги деле жок.
Ал эми муздаган кремге 35 грамм жумшак ак майды кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз. Ошо менен кремибиз да даяр болду. Мына ушундай бир өңчөй, даамдуу, коюу крем болот. Эми тарталеткаларга бардыгын тегиз бөлүп салабыз да, бетин тегиздеп чыгабыз. Ал эми бетине клубника жана шоколад колдондум. Табитиңизге жараша каалаганыңыздай кооздоп койсоңуз болот. Шоколадтын жасалышында көрсөтө кетейин. Мисалы 50 грамм шоколадка 40 грамм сливки коштум. Сүт деле кошсоңуз болот. 30 секундага микроволновкага ысытып алабыз. Шоколадыбыз эригенден кийин жакшылап аралаштырып алабыз. Эгер сүт колдонсоңуз, анда бир аз ак май кошуп койгонуңуз жакшы болот, анткени шоколад катып кетиши мүмкүн. Мына ушундай 3 түрлүү жол менен кооздоп жасап койдум. Аябагандай көрктүү жана даамдуу болот. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Бул үйөлүнгөн жумшак камыр, кулпунай, шоколад жана кайнатылган кремдин айкалышы өзүнчө эле керемет даам берет. Мен ойлойм, сиздерге да жагат деп. Ал эми менин видеом жакса, пайдалуу болгон болсо, анда лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Досторуңуз менен бөлүшүп, каналыма катталып да коюңуздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.